Қадырман көрі үші саламатсыз бе. сиз супер тв каналын көрүп атасыз мына ушул биздин канал буга чейин жардамга муктаж үй бүлөлөрдүн жашоо шартын чагылдырып маалыматтык колдоо көрсөтүп келгенбиз бирок баардык эле учурда мына ушол бизге кайрылгандардын баарынын жашоо шартын чагылдырганга айрым учурларда бизде шарт дагы болбой калат мына ошондой инсандарыбыз азыр биздин каналды көрүп аткан болсо сиздер үчүн азыр алдыда пайдалуу анан дагы мен жагымдуу деп дагы айта алат элем жагымдуу маек болот себеп дегенде бизде мына ушундай кайрым иштерди кылып келген биздин мыкты жигитибиз студияга келип отурат ак таманат аманат коомдук кайрымдуулук фондунун негиздөөчүсү медер сапарбаев мырза саламатсызбы саламатсызбы студияга кош келипсиз ассаламу алейкум урматтуу кыргызстандыктар жалпы мекендештер арбаңыздар жана ә, биздин ишмердүүлүгүбүздү жана жасалып аткан жумуштарды кыргызстандагы ушундай муктаждыкты коомчулук менен бөлүшүп ортодо көпүрө болуп атканыңыздар үчүн ушул супер тв телеканалына жамаатына терең ыраазычылык билдирем албетте анткени биз дагы көрүп жүрөбүз сиздердин жасап аткан жумушуңуздар менен кабардарбыз сыймыктанабыз сүйүнөбүз албетте жалгыз аттан чаң чыкпайт дейт жалгыз чындыгында жетишүү кыйын бирок ушу сиздерге окшо телевидениялар телеканалдар чоң ушундай жааматтар юuтуб каналдар канчалаган кыргызстаныбыздагы муктаждарга жардам берип аткандыгы бул керемет кубандырат келиңиз алгач медер мырза мындай кылалы мына ушул кайрымдуулук фонд тууралуу маалымат бере кетиңиз себеп дегенде сиз мына ушул эки миң он сегиз мен адашпасам эки миң он бешинчи жылдардан баштап баштагансыз да мына ушул кайрымдуулук фондко токтолсоңуз эмне болуп кантип негиздеп кантип түптөп калгансыз аябай жакшы суроо болду негизи мен эки миң он үчүнчү жылы жогорку билимди бүтүп өкмөттө бир жыл жумуштап андан кийин ушу россия жергесине эл катары эле мигрант болуп бир жашоонун ысык суугун көрөйлү жашоону нольдон баштайлы деп кеткенмин анан ал жакта жүрүп так эле ошол учурларда ачыгын айтсам жумуштан кыйналып келип ушул бир телефон карайсың да интернет қарайсың ошондо эле карасаң эле ушул сиздердин телевиденияларыңыздардан сиздердин ютуб каналыңыздардан чыныгы муктаждарды көрөт элек да анан кыйналып келип чарчап ушул эс алып жаткан учурда бир идея болот эле ушул муктаждардын муктаждыгына кудайым мени себепкер кылса тапканымдын баардыгын берет элем эгерде ушулардын муктаждыгы чечилсе деген ушу жүрөккө кичинекей ниет пайда болгон да анан ошентип биз бир үч жүздөн ашуун кыргыздар бир цехте иштейт элек ошол жерде тап жүргөн учурда өзүбүздүн мекендештерибизге ушул сунушту айттым келиңиздер арайда айда айлыгыбыздан чогултуп муктаждар менен бөлүшөлү жардамдашайлы жок дегенде бир материалдык жактан колдоп туралы дары дармегине үй тиричилигине деп анан ошентип эки миң жылы башталган эки миң ал жакта туруп эле бир бир үйдө инвалид бар эле ошолорго үй баштап калдык эл деген эл экен бир жакшы жака жакшы болсо биздин мекендештерибиз биздин кыргыз элибиз ушундай бир өзгөчө калк экен баардыгы жапа жапатырмақ биригип бирисе кирпичин бирисе терегин алып келип отуруп баягы бат эле эки үч айда эле бир үй бүтүп кетти да ал маалда биз фонд ача элек элек элибиздин жардамы менен ушундай иш чара болуп кетти анан эки миң он жетинчи үй тапшырып калдык анан эки миң он сегизинчи жылы биз көптөгөн оорулууларды дагы да бир кыйналгандарды бир чоң ишканаларга же чоң больницаларга алып киргенде суроо болот экен сен кимсиң каяктан келдиң деп анан мен медермин десем баягы алардын көз карашы ишеними бир аз мындайыраак болгондугу үчүн коомдук фонд ачыш керек болуп калды анан эки миң он сегизинчи жылы ошентип август айларында ачтык кудайга шүгүр ошол жылы эле эки үч үй тапшырдык эки миң он сегизинчи жылдан бери мына быйыл беш жыл болуп баратат беш жылда аябай чоң жумуштар жасалды баардыгы ниетке жараша экен ошол кичинекей жаш кезибизде кыйналып болгондо дагы мигрант болуп жүргөн учурда жүрөгүбүзгө бир кичинекей ниет пайда болду эле ошол ниеттер кудайым орундатып атат да мунун баардыгы ниетке жараша экен анан албетте өзүбүздүн кыргызстандыктар мунун баардыгын биз өзүбүз кылып атабыз биз жасап атабыз дегенден алыспыз албетте алла тааланын буйругу менен болуп атат бирок біздің Қырғызстан елі ар бир демилгебизди ар бир инициативабызды қайдыгер қарап таштап койгон жоқ жардам берип кел Бір бир бір бир жумушубуз қалып кеткен жоқ та. Мысалы, бир үй салабыз деп баштасак ошол үйіз жарымына бар тоқтап қалған жоқ же бір ооруп аткан бейтапты коомчулукка шығарсақ, ал дағы жарымдап тоқтап қалған жоқ аяғына шығып, асты Индияға чейін барып ушундай бір чоң көптөгөн иштер бүтүп келжатат сиздер мына ошол муктаждарга ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендерге материалдык гана жардам эмес үй тапшырган учурлар дагы болуп атпайбы азыр э бир канча адамды үйлүү кылдыңыздар азыркы учурда канча адам үйлүү болду ушул эки миң он жетинчи жылдан бери жыйырма беш үй бүлөнү үйлүү кылыптырбыз андан сырткары ушу жалал абад жергесине муктаждар комплекси деп бир комплекс салдык бул кыргызстанда биринчилерден болуп салдык болуш керек жаңылбасам керек анткени ал жерде иш орду менен баардыгы камтылган тигүү цехи бар тигүү цехи бар мындай бардыгы бардыгы бар ичинде душтары сыртында банялары очоктору эшигинин алдында балдар аянтчалары укмуш баардыгы камтылган бир алты эле сотих жер болгону жер чакан жерде да эми мындай айтканда азыркы заманда ә, бир үй бүлөгө деле ал жер аздык кылат да мындай чакан эле жер бирок ошол жерге биз сегиз тогуз үй бүлөнү батырдык мына ушундай муктаждар комплексин жети областка чейин салсак деп аракетте болуп келеатабыз анан андан сырткары баягы жер үйлөр домдон үй алып берип келатабыз аны болсо сиз айткандай ооба ә, өздөрүнө биротоло өткөрүп беребиз документальный ә, ә, аларга эме кылат тапшырылат бирок биз условия менен өткөрүлөбүз эгерде ал үй сатылып же кредитке коюлуп эл тарабынан бүткөн үй да анан ушундай болуп кеткен болсо анда сиздер биздин фонд тарабынан мындай соттолосуздар деген условия менен келишим менен тапшырылат болгону ошолор бала чакасы үй бүлөсү ошол үйдү пайдаланса дейбиз да ал эми муктаждар комплекси деген адам өмүр бою муктаж болбойт да муктаждыктан чыгат балдары чоңоет неберелери муктаждыктан чыгарышы мүмкүн ошол учурларда баягы кечээки ал муктаж болуп жүргөндөгүдөй бир муктажга кирип тапшырылып баягы жашоо уланып кетет да көп адам пайдаланып көп адамдын соогу тийсе экен деп уставта ушундай камтып алганбыз бирок баарына эле жардам бере бербейсиздер да талаптар кандай болот эми биринчи талабы чыныгы муктаж болуш керек эми туура айтасыз азыр жалгыз бой эне же кандай төртөөнүн экөөбү эле мен муктажмын деп жардам сурагандан деле уялбай деле калдык акыркы учурда мурда деген бизнес старттып келжаткан маалда ата бабаларыбыз мысалы аталарыбыз э бізді бизди мисалы керек мындай бири биринен жардам сурабай эле ушундай кыйынчылыктарды көрсө керек го дейм да азыр кичине кыйналса эле жаш баласын көтөрүп эле базарга чыга калып кыйналып эми азыр кудайга шүгүр заман да барчылык заман ушунда деле бирок муктаждар мындай көп эсе да анын көпчүлүгү бир отуз кырк пайызы чыныгы муктаж эмес убактылуу бир эки күндүк муктаж да анан чыныгы муктаждар туура айтасыз жалгыз бой жагына да карайбыз анан эми чыныгы муктаж үй жок болот көп балалуу болот ә, мүмкүнчүлүгү чектелген болот аларга жардам бере тургандагыдай жакшы жакын колунда бар тууган уругу дагы болбойт мына ошолорду карап кезектер менен болот да эми мисалы бүгүн кайрылса эле эртең барып жардам бере албайбыз анткени буга чейин кайрылгандар көп да ошолордун карап чыныгы муктаждарын алып чыгып жардам берип кете беребиз да ә анан учур убакыт болуп калганда колубуздан келип мүмкүнчүлүк болуп калганда баягындай ә, ә, шарттарга жараша башкаларна деле жардам берилип кете берет ушундай материалдык жактан жардам бере албасак дагы моралдык жактан жардам беребиз анткени моралдык жактан деле жардамга көптөр муктаж колунда баардык мүмкүнчүлүгү бар шарты бар бирок кайсыл жакка барсам жерге барсам кимге барсам кантип бул кыйынчылыктан чыгып кетсем деп жол издеп жүргөндөр бар да бир караңгыдан жарыкты издеп жүргөндөй ошолорго деле колубуздан келишинче ар тараптуу жардам бере алабыз ошондо моралдык жардамды ким сиз бересизби же ошо фонддун мүчөлөрү береби фонд жааматыбыз менен ооба жол көрсөтүү ооба мисалы кудай сактасын ооруп калган болсо каерге барышын билбей жүргөндөр бар да ар жерге барып каражатын үнөмдөй албай иштетип алып же алдан натыйжа жок жүргөндөр бар да анан ошол жактарына дагы жол көргөзүп колубуздан келишинче ә, больницага болсо больница менен сүйлөшүп мейли индия мейли кыргызстанбы кайсыл жер болбосун аракетибизди кылабыз да эми бир гана эле материалдык жактан эмес моралдык жактан деле ә, ә, аракеттебиз азаматсыздар мындан сырткары азыр өзүңүз оорукана деп калбадыңызбы мына ушол чет жактан операция кылдырууга муктаждарды дагы аларга материалдык жардам көрсөтүп мына ошол чет жака жөнөтүп атасыздар да ага да токтоло кетсек э ооба кайрылуу жакында эле кечэ эле индиядан келдим жалпысынан жети сегиз жолу барып келдик окшойт индияга баруу бир түшүбүзгө деле кирбеди эле мурда кинолордон гана көрчү элек баягы тагдыр турмуштун бир азаптары ошол жака алып барып атат да мекендештерибизди алып барып баяы боор бөйрөк көз лейкоз онкология боюнча рак боюнча мына ушундай кыргызстанда жасай албай тургандагыдай операцияларды ошол индияга турцияга кээ бирлерин россияга алып барып келип атабыз жалпысынан ушул беш жылда жүзгө чукул бейтаптарды алып барып келиптирбиз ошентип жүрүп ал жактагы индиядагы больницалар менен сүйлөшүп мындай келишим түзгөнгө чейин бардык мына кечээ күнү бир эли журтубузга бир кулактандыруу күмүш сырга кулактарына анткени бир керемет чоң больница менен ушундай биздин кыргызстандык бейтаптар үчүн өзгөчө келишим түзүп келдик келишим дегенде кандай мисалы пакеттері мысалы бор операцияның пакеті басқа больницада же ошол эле больницада өздөрүнүн бир пакети болсо биздин ак ниет аманат коомдук фонду менен барган бейтаптар үчүн башкача пакет коюлду да арзандатуу болот мына ушундай жактарына андан сырткары мисалы бир бейтап пакетте жыйырма бир күн жаткан болсо бейтаптын абалы оорлошуп эме болсо мисалы жыйырма бир күндөн ашып жыйырма беш күнгө чейин жатса анысына дагы акча албай ошол пакеттин ичине кире тургандагыдай ашыкча анча мынча дарылар болуп калса ошол пакетке кире тургандагыдай ә, мөөрү басылган ушундай бир документалный келишим түзүлүп келди да бул дагы аябай жакшы болду жакшыш жакшы иш кылып келипсиздер да э ооба буюрса кайрымдуулук фонддун негиздөөчүсү сизсиз ичинде канча мүчө бар балдарыңыз тууралуу э канча мүчө бар себеп дегенде баягы жалгыз өзүңүз үлгүрбөсөңүз керек анан акча чогултуу кандай болот демөөрчүлөргө дагы токтоло кетели аябай сонун суроо бердиңиз бул суроо баардык элибизди кызыктырат негизи фонд коомдук фонд түптөлүп ачылып атканда негизи төрт киши менен ачканбыз фонддун аты дагы фондду түптөө дагы жеке өзүбүздөн ушундай идея жаралган бірок ушундай кеңешчибиз фонддун баягындай ә, юристи ушундай фонддун мүчөлөрү бар официальны төртөө а бирок ким ә, каалоочу болуп келип шериктеш болуп кызматташам дегендер үчүн эшик ачык көптөгөн бизде эми эсепсиз биздин баягындай колдоочуларыбыз көп эсепсиз биздин фонддун мындай айтканда неофициальный мүчөлөрү көп ар бир областтарда жада калса ар бир ә, бөлөк мамлекеттин областтарында башка мамлекеттерде ә, биз менен тыгыз иштешип турган биздин кыргызстандыктар көп албетте колдоочулар ушул иштер айтып өткөн иштеринин баардыгын колдоп турган өзүбүздүн кыргызстандыктар эч кандай арабтар эч кандай қы түрктөр жада калса эч кандай мамлекет өкмөт эмес өзүбүздүн эле карапайым эл колдоп жогоруда айттым го биздин ушундай демилгебизди колдоп таштап койбостон кошо баягындай сүрөп кел атышат да сиз айтып калбадыңызбы эки миң он үчүнчү жылы россия жергесине мигрант болуп барган элем депчи анан ошол кездерде эле мына ушундай жардамга муктаж үй бүлөлөрдү көрүп аларга боорум ооруп мындан улам ушундай идея келди деп андан бери мына ушул ишти алып барып атасыз жардам берип атасыз бирок сиз дагы өзүңүздү өзүңүз өзүңүздүн үй бүлөңүздү багышыңыз керек дегендей башка эмне иш менен алек болосуз убактыңыздын баарын тең мына ушул ишке бөлсөңүз өзүңүздүн өзүңүз кантесиз деп атам да э башка эмне иш менен алектенесиз мен кесибиңиз кесибим боюнча эмес азыркы учурда негизи кесибим экономист бухгалтер аудитор жогорку окууну беш жыл очный окуп бүткөнбүз анан эмнегедир ушул жумушка эми кудай салган экен мындай бир кумар ойногон кумарчылар бар эмеспи кумар ойномоюнча бир күн өтпөйт го ошондой эле болуп калат экен бул жумуш элдин дубасын алып элдин батасын алмайынча бир күнүң өтпөйт экен да ушул ишт аябай бир көп убактыбызды ушул жумушка бөлүп алдык андан сырткары эми өзүбүздүн агаларыбыз менен өзүбүздүн бир эки жакшы ушундай соода тармагындагы агаларыбыз менен бир кичине өзүбүздүн жумушубуз бар анын баарын айтыштын кажети деле жок эми өзүбүздүн жашоо тиричилик кудайга шүгүр өтүп атат өтүп аткан үчүн мын элдин астында жүзүбүз жарык бешенебиз ачык асманыбыз ачык дегендей күндөр өтүп атат кыскасы негизгиси бұл беш күндік өмірді, мен ойлаймын кейінке бір муундарга бір татықтуу ииз калып атса керек ға. деп ойлойм ушул үчүн кызматта жүрөбүз телефон менен баарлашып калганыбызда медер мырза айттыңыз да фонд деп жүрө елге элге жардам берем деп жүрө берип азыр ә, өзүңүз да жогоруда айтып өткөндөй бул бир кумар болуп калат экен депчи анары ошентип өзүмдүн жеке жашоомду дагы унутуп койдум ушул жашка келгичекти ә, ә, үйлөнбөй жүрөм депчи үйлөнбөй ә, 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 жүрүшүңүзгө дагы демек бул эми өмі... мына ушул сиз түптөгөн фонддун түзмө түз тиешеси түзі бар окшойт да эже тамашалап айтып өттүңүзбү жада қалса, мұна ұшы елге жардам кылам деп жүріп жеке жашооңузга уақыт да болып болбоптур Келіңіз, өзіңіз жөнді өзіңіздің жеке жашооңуз жөнді, азыр элибиз үчүн азын оолак маалымат берели э рахмат негизи азыр отуз экидебиз туура айттыңыз бір топ уақыттар өтүп атат бирок уақыт жөн өткен жоқ құдайға, күндөр ушул ишке катуу берилип алгандыгыбыз үчүн өзүбүзгө өзүбүз чындыгында көңүл убакыт бөлө албаптырбыз ооба үй бүлөбүз жок кудайга шүгүр бир беш бир тууганмын беш бир туугандын уулусумун ата энем бар ата энеме терең ыраазычылык билдирем ушундай татыктуу тарбиясын берип элдин уулу кылып чоңойткон экен элдин кызматына жүрөбүз ар бир иштерибизге ар бир сапарларыбызга дубасын берип турат бирок Қачан үйге барсаң эле ошол качан алып келесиң качан үйлөнөсүң деген ал суроо эми баардык жерде бар кудай буюрса ошонун деле аракети болуп атат бирок ал нерсе эртерээк болгондо жакшы болмок экен деп кээде ойлойсуң кээде бир жүрөктө бир арман болот ушул жумуштарды мындай үй бүлөңдү бала чакаңды жетелеп алып сөз менен эмес мындай көргөзүп тарбияласа кандай керемет эле ушул жакшылыктарды үй бүлөдө көрсөк керемет эле деп эми жакшы күндөр дагы деле алды да токтоп калган жок кудайга шүгүр буюрса сиз эме кырк экиге чыккандай эле айттыңыз го отуз экиде экенсиз го болгону жо көпчүлүгү ушундай бир мен ойлойм жада калса жумушуңуздун деле бул жака эмеси жок депчи кандайдыр бир зыянын деле тийгизген жок деп себеп дегенде бул да болсо эми тагдыр да анан мен ойлопмун азы кырк экидегидей эле сүйлөп атасыз балким жумуш жумуш деп жүрө берип жалаң жумуш жумуш менен жумуш болуп эле жүрө берген болсоңуз мынакей бизди биздин аудитория чоң э биздин көрүүчүлөрүбүз көп көрүүчүлөрүбүздүн арасында бойдок кыздарыбыз дагы бар медер мырза балким биздин каналыбыз аркылуу өзүңүздүн бактыңызды табасыз дегендей мына ушундай ыймандуу мырзага кандай бийкечтер жагат келиңиз сөздү ошондон баштайлы сонун керемет суроолорду берип атасыздар негизи бир нерсеге бир нерсе туура айттыңыз себепкер болот биз эле ошол муктаждардын муктаждыгына себепкер болуп аткандай эле бул сиз айтып аткан суроого деле балким себепкер болуп калышыңыздар мүмкүн толук мындай эми эме кылып айтпайсызбы балким мүмкүн балким ооба супер тв каналы аркылуу өзүмдүн бактымды табып алам деп па, айтпайсызбы ан анчалык чындыгында и... жакшы адамдар аябай көп жакшы энелер дагы көп аллах ыраазы болсун биздин кызматыбызды баалап көптөгөн энелерибиз көптөгөн эжелерибиз көптөгөн жеңелерибиз өздөрүнүн кызын жакындарын мындай тааныштырып бир силердин бактыңар үчүн бир ушул жолго барайын деп атам дегендер көп болду чындыгында эми сурооңузга жооп кандай кыздар жагат деп албетте ушул жумуштарга биринчиден мындай кайдыгер карабаган ушул жасалып аткан ишке тоскоолдук жаратпаган тескерисинче колдоп турган баягы мен негизи баягы мурунку эмелерди көп карманам да биздин курманжан датка энебиз кандай кана бир башкача баатыр эне болгон мисалы ошондой сыяктуу бир кичинекей болсо дагы ошонун энебиздей бир мүнөздөрү камтылган чыныгы кыргыздын нарктуу салттуу салттарды карманган бир өзгөчө ыйманы жүрөгүндө болгон өзгөчө ар бир эле бала ошондондой кааласа керек го дейм негизи анан ушул иш жумуш токтобосо дейт элем биздин айымдар эгер сиздер дагы мына ушул медер мырзанын командасына кошулууну кааласаңыздар волонтер болгуңуздар келсе кандайдыр бир жардамга муктаж муктаждардын жашоосун оңдогонго сиздер дагы кандайдыр бир салымыңыздарды кошкуңуздар келсе анда биз мына ушул ютуб каналыбыздын астында описанияда ошондой эле инстаграмда дагы описанияда медер мырзанын инстаграм баракчасы буларга тиешелүү номурлар болот ал жака байланышып маалымат алсаңыздар болот командаңызга күч кубат сизге күч кубат баарыңыздар аман туруңуздар ар бириңиздерге ден соолук ар бир үйдө тынчтык болсун берүүнүн алып баруучусу мен айжан нурманбетова аман туруңуздар